Мекеме уюмдардагы бизге карайт. Азыр мекеме уюмдарга биз жөнөткөн маалыматтарды алып атканыбызда, аларда толугу менен кыргыз тилинде, жыйындардагы толугу менен кыргыз тилинде жүргүзүлөт. Көрнөк жарнактар, коомдук жайлардагы пикир алышуулар, телевидениеде кетип аткан жүгүртмө саптарда толуп-толуп аткан ийне тилге болгон ушундай көз боемочулук, көзөмөлдүн жоктугу дабдаана көрүнүп турат. Оно пришло только на государственном языке. То, например, я уже не смогла. На официальном языке нет. И вот я сейчас хочу озвучить о том, что... А давай, прошу, давай, Виталий. А начинал, например, не сугрешить, а что было, да? Если это вызывает такой сильный общественный резонанс, то я готов отказаться. Кийинкилер, биздин эл шайлаган депутаттар өзү ушундай мамлекет тилге ушундай мамиле кылса, биз кайка барат элек деген ой болот да. Буга коомчулукка тескери пикир жаратат бул. Сабаттуу жазалы деген акцияны мен өзүм жүргүздүм. Күч органдарында өзүм жат жазып алдым. Прокуратура өзү келбей койду. Анан жанагы 33-чү берене менен мыйзам бузгандарды прокуратурага беребиз дейбиз да. Анан алардан эмнени күтчөк болот мисалы үчүн? Сабаттуу жазуу деген акцияга өздөрү катышпай атса, жат жазууну жаза албайм деп корктубу?